Бүгүнкү чогулуштун максаты аңчылык чарбанын өкүлдөрүнө, жетекчилерине эл арасында, коомчулукту айтылып келаткан коррупциялык схемаларды четке кагуу, ошолорду кандай болсо дагы сырттан келген аңчы, мергенчи, чет элдик мергенчилер менен биргеликте ушул биздин коомдо жүрүп аткан ар кандай айың сөздөрдү жок кылуу максатында биз өзүбүздүн адистерге дагы жана ошол аңчы чарбалардын өкүлдөрүнө, жетекчилерине эч кимге эч кандай бир да тыйын бербей, жанагы бармак басты, көз кысты деген жагдайлардын баарын жок кылуу максатында баардыгы биз бир сыйра обсуждать этип, анан бир түшүнүккө келдик дагы, алар дагы айтты, эч кимге эч кандай акча тыйын сунуш кылбайбыз деген ишеничти бизге айтты. Бүгүн көп көйгөйлүү маселелер козголду. Алардын ичинде браконьерлик маселелер жана жайыттардын тарышы, жайыттардан туура эмес пайдаланышы жөнүндө маселелер козголду. Ушуну жыйынтыктап, биз жыйынтыгында жапайы жаныбарларды коргоп, сактап жана сарамжалдуу пайдалануу негиздерин талкууладык. Талкуунун жыйынтыгы: ар бир аңчылык пайдалануучуга коргоо, сактоо иш чараларын күчөтүү, биотехникалык иш чараларды үзгүлтүксүз жүргүзүү жана илимий иш чараларга көмөк көрсөтүү.